Ассалому алейкум, Жаңдор каналынын катталуучулары жана көрөрмандары! Гиссар койлор көбүнчө түштүк тараптан, тагыраак айтканда, Баткен жактан чыгат. Ал эми бул козулар болсо, гиссар козулар борборго жакын Сокулук районунан сатууга чыгып жатат. Жалпы башы 110 баш. Нарындан, көл тараптан сураган агалар, инелер, энчиликке ылайык жакшы кой козулар болсо деп сурагандар көп болгон. Мына, сиздер үчүн жакшы бир шанс. Бул козулардын көпчүлүгү тегиз, абдан койдой койдой болуп калган козулар. Кимге жаккан болсо, чалып байланышасыздар. Ар кандай сиздердин талабыңыздарга ылайык шарттар менен сатыла берет. Оптом алсаңыздар да болот, бөлүп алсаңыздар да болот, тандап чоңун же кичинекейин алсаңыздар дагы боло берет. Оптом баасын айтып коелу. Оптом баасы 14 500дөн деп сурады кой ээси. Өзүңүздөрдүн тандооңуздарга жараша баалар дагы келишим баада өзгөрүлөт. Козулар абдан сындуу, жакшы. Сын сыпат турпатына маани бериңиздер. Мага жөнөтүлгөн видеолорду көп кыркып, керексиз жерлерин алып салам. Ал эми бул видео ээси кандай жөнөтсө, ошондой жөнөтүп отурам, анткени козулардын баарын башынан аягына чейин көргөнгө болот жана видеодо баардык нерсе түшүнүктүү. Козулардын сын сыпаты, азыркы деңгээли баардыгы жайында, оюн салып ойноп жүрүшөт. Бул деген сөз, козулардын ден соолугу, кароосу абдан жакшы болгон. Мына ушундай. Кимге туура келген болсо, ушул козуларды сүйлөшүңүздөр, туугандар. Жаккан болсо, доставканы агабыз Кыргызстандын кайсы бурчуна болбосун уюштуруп берет. Анда эмесе видеону аягына чейин көрүп, анан ээси менен чалып байланышасыздар. Көңүлүңүздөрдү бурсаңыздар, агабыздын Сөөлжандагы багат окшойт, сол жакта үйүп коюптур. Эгерде кимде ким Сөөлжанга кызыккан болсо, мына ушул Сөөлжан боюнча дагы сурап көрүңүздөр. Балким, койлорго кошуп бонус кылыппы, кандайдыр бир жеңилдиктер менен балким алып аласыз. Ал эми биздин канал менен дайыма бирге болуңуздар, туугандар, анткени баардык кызыктуу видеолор али алдыда. Биз менен бирге көптөгөн жакшы кой, козу, кочкорлорго жана деги эле айыл чарба багытында жакшы жакшы, кызыктуу, пайдалуу видеолорду биздин каналдан көрө аласыздар.